Like. Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоздор. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Жаңы Ноокат айыл өкмөтүнө караштуу Таш Коргон айылында турабыз. Таш Коргон айылынан кайрат чыгат экен. Мына, бою бийик, жоон жолпусунан келген атта чаңытып келатат жаныбар. Ушул ат тууралуу эми кенен сиздерге маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Чабандеске, атка сиздерден лайк болсун, туугандар. Мынакей, эми суроолорду беребиз. Ат жаккан болсо, байланыша бересиздер. Өтө бою бийик, сыны келишкен тору ат чыгат экен, туугандар. Эми маалыматты беребиз. Мына, чаңытып атат бедени. Кайрат, ассалому алейкум. Аттын күчтүүсү чыгат окшойт, жаныбар, а? Кудай кааласа, иншалла. Саламат, охо. Чарчабай. Чарчабай, кудайга шүгүр. Өзүң, иштер жакшыбы? Тынч экен. Өзүңүн атың сатасың? А, жакшы, кичине. Акча зар болуп сатайын. Акча зарыл. А, улакка болсо, улакка макул да, аке. А, улакка. Улакка. Жемге тойду ат. Атке, аке. Саратандын жемине. 45 күндө 700 кило буудай жегиздик. О, 45 күн багылды. 2 ай калды, аке. Саратандын толук жемин жептирдан да. Токтоп тур эми, мындай дене мүчөлөрүн тартайлычы, жакшынай эме кылып туруп. Үстү кандай аттын? А, үстү, аке, ток вообще. Бою өтө бийик экен, э, жуун жолпусунан келген. Колго жоош эле анан бул? Аке, кармагенге жоош, жакшы. Колго жоошпу? А, колго жоош. Бою канча чыгат? Боюнан баштабайлыбы? Бою 1.65 плюс, аке. 65, 70ке барбайт, а? Жок, 70ке барбайт энди. 65тен өйдө. А, 65 өйдө. Эмелери тазабы, буту, колу? А, буту, колу, казыктары таза. Көкүрөгүн тартайлычы, көкүрөгүн, моюндарын аттын. Азыр канчадан бери бастырылып атат? Ат камыраак экен, э? А, ат камыраак, бир 40 күн, 45 күндөн бери бастырылат. Yana бир 2 ай бастырыш керек. Бир ай, э? Бир ай yana бастырсын да. Бир ай бастырып туруп, атты эми Кичине чакта. суутуш керек экен да эми, а? Суутуш керек. Жемге тойгон. А, жемге тойгон. Мына, атты көрүп турасыздар, жемге тоюп тур, туугандар. Бастырылып атты, бирок толук сууп бүтө элек экен. Мына, жеңил ат экен өзү. Болду, болду, ат болду, болду, чаңытып берет экенсиң, Кайрат. Охо, өзү эле чаңытып таштады го талааны. Буроолору да жайында экен, а, повороттору. Болду, болду, Кайрат, көрдүк. Ат жеңил экен, а, мындай чоң болгону менен. Ат вообще кулч. Улакка. Яласы ham zo'r, aka. Жашы кандай эми, жашына? Жаш 4 жаш, аке. А, жаңасы уул болгону. Бахарга 5 bo'ladi, aka. Жазга 5. Ha, osti og'zini endi ostini saydi, aka, mana. Астыны. Mana. Так. Mana. O'dasini saygan yo'q. А, азыр эме көрсөтпөй атат, астын сайып тур дейм, а? Ha, ostini saydi, aka. Мынакей. Бул жаш экен да ал, а? Ha, жаш. Эми, Кайрат, жаласы зор деп калдың. Кандай улактарга, кандай жыйындарга салдың эле? Кичине сөз кылбайлы улагындагы. Aka, mana bizda kichkina hali echki uloq, to'rpoq uloq bo'ladi. Bultur shunda, aka, kichkina o'rgatganmiz. Кирип чыгат. Ha, u qo'shim oti edi. Bultur uloqda men olganman. А, улакта алынган бат. Uloqda olganman, sotib olganman uloqda. Qo'shnim oti. Bir yil bo'ldi, aka, olganimga. Бир жыл болду Bir алынганына. yil bo'ldi. Endi xudo xohlasa, buyursa, uloqqa chopamiz dedik. Kichkina zariqdik, shunga sotyapmiz, aka. Акча керек, сатылат. Ha, aqcha kerak. Былтыры кирип үйрөтүлгөндө кандай кирип чыккан топко, жыйынга кирип чыгыштар? So'ni kirib chiqqan, aka. Уруштары жакшыбы, качыштары? Qochishlari zo'r. Uyratdik bultur, aka. Bu yil endi Qo'rqmay. ishlaydigan yili bu yil, aka. Жемге тойду, эми суутуп Жемге туруп to'ydi, endi чабыш керек экен да. Bo'ldi, minish kerak hozir. Азыр камыраак экен да. Мынакей, көрүп турасыздарбы, туугандар, ат бийик, жуун болгону менен аябай чоң ат экен, туугандар. Оозу да элпек экен, а? Og'zi, aka, gidravlika. Болду, болду, Кайрат. Эми бул чоң аттын кайманаты барбы, жокпу? Hayvonot, aka. Hayvonot endi nima deydi, bollar erkalab shokolad deyishgan. Шоколад. Ha, shokolad deb bollar. Shu. Шоколад. Эркелетип айтып коюшат шоколад деп. Shokolad deb. Өзү шоколад түс экен да. Ha, shokolad tuz ekan. Эми, Кайрат, баасын айтпайсыңбы аттын? Баасы канча болду? Баасын угайлычы көпчүлүк мына элдер менен. Бирөөлөрүнө жеңилдигине сөз жок бирок. Baasi aka, endi u baloncha demaymiz aka. Yopishtirib ele 6000 deb qo'yamiz aka. 6000 доллар. Ha. Кем болобу? Ha, kichkina kamib beramiz. Кем болот экен, туугандар. Мына эми Расход degan. Келишесиздер. Экранда көрүп турган номерлер менен байланышсаңыздар болот. Мына туяктарын наракка бурсаң, эми мындай секин эле. Бул жеңил экен да, кое бергенде кетип турат экен жаныбар. Мындай соруларын, жамбаштарын тартып коелу эми чыгарылышыбызда. Ат жаккан болсо, бастыра берем, мындай чаткаяктарын да тартайлы. Мына ээси менен байланыша бересиздер. Шоколад деп эркелетип коебуз деди. Кайратжандан шоколад чыкты, туугандар, мынакей. Атты колдон чыгарбаңыздар. Номерлер канча менен, Кайрат? Nomerlar aka 51 bilan. +996 551 менен 62 62 61 61 64. 64 номери менен байланыша бересиздер, мынакей. Шоколадты колдон чыгарбаңыздар. Жуон жолпу, бою бийик ат мынакей. Жаңы ноокаттан чыкты, туугандар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.